Бул жака келгенде баягы пробка экен. Чыкканыңыздардан кийин экинчи вход. Күн сайын Россиянын Сахарова миграциялык борборунда миңдеген жарандардын узун кезеги жаралууда. Бул жерде алар жугуштуу оорусу бар жогуна текшерилип, бармак издерин тапшырып, сүрөткө түшүп, каттоого турушу зарыл. Эгер Орусиянын аймагына кирген чет өлкөлүк жарандар жогорудагы процедуралардан өтпөсө, айып акчага жыгылып, кара тизме менен өлкөнүн аймагынан чыгарылат. Буга чейин Россия 2021-жылдын 29-декабрында чет өлкөлүк жарандардын мыйзамдарына жаңы эрежелерди киргизип, ал күчөтүлгөн тартипте иштей баштаган. Эми мынтип мигранттар 3 ай сайын медициналык кароодон өтүп турушу керек. Ребят, куда вы лезете все? По одному заходим в вертушки. Народ өтө көп экен, действительно, адамдар тыгылып очередьте турушат. Кээ биркилер айтат, эртең менен келип, до сих пор турабыз азыр очередьте деп эшикте. Ошондой, туугандар, желательно тезирээк келип кылып коюңуздар. Бул закон баардыгыбызга тиешелүү экен. Кээ бирки подписчиктерден суроолор келип атат: мен таксистмин же болбосо мен Москвага жөн эле мындай эле мыйманга келдим эле, мен жасашым керек бекен, шарт бекен дегенге жооп айтып кетейин. Ооба, туугандар, жасашыңыздар керек. Себеп дегенде, биз Россия территориясына киргенден кийин обязательно бул законду аткарып коелу. Эмнеге дегенде, кылбаган болсок, булар бир ай мөөнөт өткөндөн кийин секин черный списокко же болбосо, если көчөдө баратсаңыз, полицияга түшүп калсаңыз, депортация же болбосо административный штраф дагы алып калышыңыздар мүмкүн экен да. Мигранттар акыркы учурда Орусияда иштөө кыйындап, талаптар катаалдашканын айтышууда. Анда бизге ЕАЭБке киргендин эмне пайдасы бар эле дегендер бийлик башындагыларга кайрылышууда. Таможня союзда бизге, мигранттарга кандай пайдасы бар? Пайдаларын биз көрбөй атабыз да. Мигранттарга акыркы мына бул жаңы жылдан бери аябай жашоо шарты оор болуп кетти, кысымга алды. Только мигранттар черный гана стройкага гана иштей тургандай. А биздин жаш кыз келиндер эмнеге иштейт? Даже питание, столовая деген эмелерге да ишке албасын деп чечим чыгарып атышат. Ушу мен суранат элем ошол жогорку ушул эл өкүлдөр жыйын депутаттардан, улуу урматтуу Садыр Нуркожоевичтен, ушу тышкы иштер министринен, ушу баардык ушу мигранттарга тиешеси бар ушул биздин ат уулдарга ушу кайрылып кетет элем. Ушул маселени бир ийире отуруп, түз кеңешип, ушул маселени бизге чечип берсе, жакшы болот эле. Буга чейин Орусияда жаңы мыйзам аркылуу мигранттарга бир топ оорундук келип жатканы Жогорку Кеңештин жыйынында депутаттар тарабынан көтөрүлгөн. Эл өкүлдөрү бул маселенин айланасында сунуштарын берип, чечүү жолдоруна токтолушкан. Миңден ашык киши катар катар менен турушат да медосмотр өтүш үчүн. Медосмотр 6000 рубль турат. 3 квартал сайын, мындай квартал сайын сен ошого медосмотр өтүш керексиң. Эми, урматтуу төрага, сиз дагы мына иш сапарга баратасыз, буюрса, ушул теманы көтөрсөңүз, жакшы болот эле. Медицинский осмотр өтүш керек же андай ушул бир шылтоолор менен бизге чектөө болуп атат. Капиталдын жүрүшү Россиядан биздин балдарыбыз Кыргызстанга акчаны өткөзүш үчүн ал жерде да чектөө бар. Кызмат көрсөтүү дагы, балким, ал жерде дагы чектөөлөр болуп атат. Жогорку Кеңеш менен Мамлекеттик Думанын ортосунда биргелешкен деп түзөбүзбү же Жогорку Кеңештин бир тараптуу кылып түзөбүзбү, бир комиссия түзүп туруп эле, ошол Россиянын эң чоң шаарларында иштеп аткан биздин жарандардын абалы жөнүндөгү маселени бир сыйра барып көрүп келиш керек. Себеби ал жерде аябай момундай социалдык маселе толуп турат. Мүмкүн, ага Тышкы иштер министрлигин, Эмгек министрлигин кошо киргизип туруп, анан барып жеринен изилдеп келип, анан тийиштүү мыйзамдарга биз маселени коюшубуз керек. Орусиядагы элчилик Россияга келген Кыргызстандын жарандарынын абалын кыйындаткан оор кырдаалды жөнгө салуу боюнча бир катар чараларды көрүүдө. Кечээ, 17-февралда дагы Кыргызстан Орусияга миграциялык жаңы эрежелерге байланыштуу нота жөнөткөнү маалымдалды. 2022-жылдын 28-январында Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы элчиси Россия Федерациясынын ички иштер министри Колокольцевке жол жоолордон өтүүгө байланыштуу оор кырдаалга, ошондой эле Кыргызстандын жарандарынын Россияда мыйзамдуу жүрүүсүндө тоскоолдук кылган көйгөйлүү маселелерге көңүл буруусу тууралуу кайрылуусу жолдонгон. 2022 жылдын 11-февралында Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы элчилигинин консулдук бөлүмүнүн кызматкери процедуралардан өткөрүү тартиби менен таанышуу максатында Москва областынын Сахарова айылындагы көп функционалдуу миграциялык борборго барып келген. 2022 жылдын 17-февралында Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы элчилигинин медициналык текшерүү, манжа изин каттоо жана сүрөткө тартуу боюнча Россия Федерациясынын ыйгарым укуктуу мекемелеринде, анын ичинде Сахарова миграциялык борборунда Евразия экономика биримдигине мүчө мамлекеттердин жарандары үчүн өзүнчө коридор ачууга көмөк көрсөтүү өтүнүчү камтылган кезектеги нотасы Россия Федерациясынын Тышкы иштер министрлигинин дарегине жиберилген. Элчилик Россия тарабы менен биргеликте Кыргыз Республикасынын жарандарынын Россия Федерациясында болуусу үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө багытталган чараларды көрүүгө үмүттөнөт. Белгилей кетсек, ЭЭПке Кыргызстандан тышкары Армения, Беларусь, Казакстан жана Орусия мүчө. Бул уюм ортодогу бажы тоскоолдуктарын жоюу, элди жана товарларды эркин өткөрүү максатында уюшулган. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, «Регион» телеканалы, Ош шаары.